Саламатсыздар, урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер менен кайрадан аргымак теле берүүсү. Байыртан эле кыргыз эли атка өзгөчө мамиле кылып, атты ардактап келишкен. Бүгүнкү чыгарылышыбызда биз келечек командасынын Деңиз аттуу аты жөнүндө маек курмакчыбыз. Деңиз атынын ээси Рашид Байке. Саламатсызбы, Рашид Байке? Саламатчылык. Кандай турасыз? Жакшы. Бул Деңиз жөнүндө айтып бербейсизби? Мунун тукуму кандай? Деңиздин атасы Ангелчан жылкысы. Энеси Карабай өзүбүздүн жылкы, кыргыздын жылкысы. Деңиз алтыга чыкты быйыл. Муну 1.5 жашында алганбыз биз. Ноокат жергесинен алып келгенбиз. Анан өзү мүнөзү аябай жумшак, жоош жылкы. 2017 жылкы президенттин кубогуна деген кубогу үчүн болгон көк бөрүдө достук командасында ойногон. Анан кийин келечек командасында ойноп жүрдү. Өтө элпек жылкы, уч каяк. Бул көбүнчө нападениеде деп коет, анан заштарда ойнойт. Бул негизи Деңиз улак колго тийдиби? Адамдын үстүндө адамды өзү адамды дагы башкарат да бул. Негизичи айтып келгенде. Адамга дагы карабайт. Адам ушу улакты алды, өзүнүн милдетин жакшы билет бул. Милдети ошо тайказанга барыш керек. Болду, атка жеткизбеш керек, мунун милдети ушул экен. Өзүнүн милдетин жакшы билет да. Улак тийди, ошо тайказанга апарыштын жолун издейт да. Негизи сиз саяпкер катары аттардын эмнесине карап тандайсыз? Же бир көрүп эле тандайсызбы? Же мисалы көпкө чейин аны карап жүрүш керекпи? Жок, бул Деңизди бир көрүп эле алып алганбыз. Бир көрүп эле ушундай жактырып койгонбуз да, анда 1.5 жашар тайгочу. Аябай узун келген, анан ошондой эле ушинтип турганда башын жерге салып жоош болчу да. Анан ошонусуна кызыгып алып калганбыз. А эгер бул жоош болсо, кандай сапатын көрө алдыңыз бул аттан? Сизге жоош көрүнүп турса. Бизге жөн эле ат катары жагып калган да, жылкы катары. Жылкы катары. Мындай чыгат деген андай алдын ала көрүү жок эле туурасы. Жылкы катары жактырып алганбыз, бирок жаман болбоду, жакшы жылкы болуп чыкты. А буга чейин Деңиздин жаракат алган учурлары болду эле? Жок, жаракат ала элек. Негизи эле аттар жаракат алып калган учурда кандай чараларды көрөсүздөр? Билбейм, мен улакта жаракат алганын көрбөдүм мунун. Өзүнө өзү этият болот го чамасы менимче. Өзүнө өзү абайлайт го. Ошо Нарын менен ойноп аткан кезде бул талантка каяктан бир пас келип калды да. Пас келип калып аут аут дегенде бул аутка чыгып кетет деген ой менен кеткен да буну. Оюндан сырткары чыгып кетет деген, бул оюндан сырткары чыкпастан ошо аттан буйтап өтүп тайказанга апарып апарган жери бар да. Ошол жеринен анан көбү кызыгып калган буга Деңизге. Анан бул улак тийгенде ат жетпейт буга. Ат жетпейт, эмнегедир билбейм, же ал аттарды жетишпей калат чапканы, бул уч каяк. Орунан жакшы эме кылат да, рывок жакшы кылат. Ошонусу башкача болду. А бул аттан мисалы аргындаштырылабы дегенде кызыккандай барбы? Бар, бар. Аларга кандай жооп айтасыз? Аларга берип, кадимкидей эле эмесин алып атышат. Беребиз, өтпөйбүз. Жылкыларына коюп беребиз сураса. Мунун азыр балдары барбы бул Деңиз? Болуш керек. Былтыр мурдагы жылы коюлган эле да. Болуш керек, эми бизге айтпай келип, могу алдым деп, биз биле элекпиз пока точно. Могу Деңиздин баласы деп бизге акчаны айта элек. Бирок 2 жылдан бери коюлуп атат, анча мынча сурагандарга берип коебуз. Бул оюнга чейин мисалы өзүнүн мисалы оюн болор да, өзү билет ат. Өзү билип ошол өзүнө керектүү нерселерди жасайт да. Оюнга чейин оюнга чыгарда билип, оюнга чыга деген мен деп өзүн өзү даярдайт. Кээ бир аттарды суутуп эме кылат, муну деле бастырабыз. Негизи полеге бастырабыз оюн алдында бир 2 ай мурун, 1 ай мурун даярдайбыз да. Анан бул оюнга чейин дагы бир күн калганда дагы билет, оюнга баратканда дагы билет да. Оюнга баратканын ушул ат өзү тийип чечеп өзүн даярдайт да. Анан кандай оюнга барышын дагы билет. 2 маал жем беребиз эртең менен кечинде улак сааты менен. Мисалы буга кандай жем чөптөрдү бериш керек? Атайын болот да. Деңизге 2 жыл мурун жүгөрү жеп атты. 2 жыл мурун жүгөрү берчүбүз. Анан былтыр арпа аралаштырып бердик. Анан быйыл кичине кичине буудай аралаштырып берип атабыз. Эми рациондо аркылуу кылып аралаштырып атабыз да. Менин максатым, мен акча табыш деле эмес. Мен ушул атты негизи жашыман атка кызганды.
Атты мен өзүм минип, ошо жакшы атчыкка атама мингизип, паланча атка дегендей. Мен жылдызды эле болгон эле эмес. Элге кызмат кылса деген ошол эле максатым. Эл үчүн кызмат кылса мен атым. Анан илгертен макал барбы? Атаңды эл тааны, атыңды жер тааны деген. Ошол сыңар эле элге кызмат кылса деген минетибиз эле. Кызым эле деңиз тууралуу азмалак маалымат бердик, уктуң. Деңизден башка дагы 2-3 атыбыз бар. Анан бир мактана турган дагы бир өспүрүмүз бар, ошону тууралуу айтып берейин сага. Жүрүңүз анда. Ал атыбыз мына учурасы. Аты Тайбас. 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 Тайбастын породасы жөнүндө айтып бербейсизби? Тайбас бул аргын жылкы. Көлөмдүү жылкыларга кирет, бул өтө көлөмдүү жылкы. Анан жашы быйыл 4 жашар болду. Өспүрүм деп калат мага. Бул сиздин колуңузга кантип келип калган болот? Бул кулунунда келген бул дагы. Кулунда интернеттен көрүп, калып, балам кызыгып, анан ушу кулунунда алганбыз. Биз алганда 6 айлык болчу, мына 3 жыл болуп калды, уже 4-кө чыгайын деп калды бул. А бул аттын эмнесине карап алгансыздар? Эмне өзгөчөлүгү бар башка аттан? Көлөмүнө карап эле алганбыз. Ушу кулунунда эле ушу көлөмдүү болчу, чоң болчу, аябай. Мунун эмеси сөөгү башка. Биздин кара байырларга караганда өтө чоң келет дагы. Оор жылкылар да бул. Азыр эле мынул эки тайбас 500-600 килограмм чыгат. Анан баралына барганда булар жашы өткөндөн кийин 1 тоннага дейин эс алат да. Туяктары бунун торпо булакка байланыштуу ыңгайлаштырган да бул. Аламан булак деп коет, бизде торпок чабат да. Ошого ыңгайлаштырылган. Ошого ыңгайлаштырып алганбыз буну. Ушу торпо булакка чабабыз да буну алганбыз кийин. Муну кулун кезинен эле багабыз. Бул мисалы кыргыз жылкыларынан эмнеси менен айырмаланат? Булар эми ушундай оор, салмактуу, жоош жылкылар да. Тоо таштарга жарай береби? Чоң болгондо. Тоого жакшы жүрө албаса керек, тегизде күчтүү жылкы да. Бул жүк тартканга аябай жакшы. Анан биздин кыргыздарда баягы торпок тартат. Торпок тарткан булактар болот чоң. Аламанбай булак. Ошондойлорго жакшы бул. Ошондой чоң жыйында анча-мынча жылкылар суралбайт муну. Сиз айтып атпайсызбы мисалы тарта берет депчи? Күнүмдүк жумуштарга аралаштырасыздарбы? Аралаштыра беребиз. Иш кыла берет, любой жумушту кылат. Буларда баягындай неметип үркүп нерсе турган неме жок характер. Күнүмдүк жумуштарга аралаштыра берип булар таптан чыгып калат деп коркпойсуздарбы? Жок, таптан чыкпайт. Кайра иштеп турса жакшы да. Иш кылып неметип турса жакшы. Оюнда кандай бул? Оюнга түшө элек да бул жаш азыр. Эми кичине быйылдан кийин жарайт болуш керек, анан оюнга салса болот. Негизи кызыккандар барбы? Муну чаба алган киши болсо чал берет элек кызыкка. Негизи кулун кезинде буну биз 2,5 доллар алганбыз. Ал кезде эми доллардын точно эмесин деле билбейт экен. Азыр эми муну результат көрсөт элек да. Результат көрсөткөн сайын баасы өсөт, анан сатабыз деген деле ой жок пока. Эми алдын ала бирдеке деп айтыш кыйын, дагы көрө жатарбыз. Азыр эми бунун средний баасы бир 15 000 доллар да азыр. Азыр иш турушунда 15 000 доллар. Андан сурагандар деле болуп атат. Анан биз сатабыз деген деле ойдок, эми результатын көрөлүбүз деп өзүбүзгө дагы карап турабыз да. Тайбас деңизден эмнеси менен өзгөчөлөнөт? Деңиздин породасы башка. Анан мунун породасы вообще башка. Характерлери окшош эле, экөө тең эле жоош. Жоош жылкы, мындай эмнеси жок. Вредный характерлери жок. Тегерегинде кичинекей балдар деле жүрө берет, мындай бир кырс пейили жок. Мисалы адамдарга жаракат кылып койгон учурлар болду, мүнүп койгон жок. Андай эмелери жок. Бул атка мисалы кандай кам көрөсүздөр? Кадимкидей эле ошол. Жем чөйгөн кандай? Ошолор кандай жесе ошондой жейт. 2-3 килограмм жем жейт, 2 маал эртең менен кечинде. Чөп жейт ошолордой эле. Өзү көлөмдүү болгон менен курсагы ошолордой эле. Балдарым кичине кызыл бирдекелерди байлап коюшат. Көрүнбөгөн жерлерине. Анан ушуну отурсаң тим эле жеңил машинада кетип аткандай. Такалар эми ушу деңизге кагылгандай эле така калат, бирок размери чоңураак да болгону ошол эле. Атайы заказ менен жасатабыз муну. Кээ бир жерде бар, жок болуп калганда заказ менен жасатабыз.
жас баланы деле билет, чоң адамды деле билет, урушканды дагы жакшы билет, жакшы сүйлөсөң дагы эркелейт, ушундай. Булаттын парадасы тижалабызда үчүнчү поколениеде болгондо дагычы. Анан муну Аламан улака даярдатабыз негизи. Мунун жашы 3 жаш бышты деп коет бизде. Кыргызстандын бышты 3 жаш. Пока ийгиликтери деле жок мунун. Быйыл Кудай кааласа салабызга деп турабыз да. Мустангтын өзгөчөлүгү кандай? Бул абдан кичинекей монгол аттарына окшош экен го. Мустангтын өзгөчөлүгү бул таза кыргыз жылкысы, кара байыр. Анан бул жылкы өтө тентек жылкы. Анча-мынча киши мине албайт, курч, корсурак. Демек мүнөзү абдан оор экен да. Мүнөзү оор, өзү кичинекей болгондон мүнөзү оор, анан учкаяк жылкы да, бул ооз бербей качып кетиши мүмкүн анча-мынча бошурак киши болсо. Балдарыбыз моу 5-5 немеге чабат ушуну, улакка чабышат. Улакка шумдук чуркайт жакшы. Абдан кичинекей көрүнгөн ат экен да, улакта кандай ойнойт? Улакты жакшы чабат. Нападенияны дагы эле берет, защитаны дагы эле берет. Анан ортого да эмет экен да, кичине көнөтүшкөн ортого да минсе болот. Эми чоң моу команда немелерге катыша элек, моунда айылда болуп жүргөн кичинекей эмелерге катышып жүрөт. Таза кыргыз жылкы бул. Кара байыр деп коебуз өзүбүздүн кыргыз жылкыдан. Анан бул кандай десем эми өзүнүн жанында аттарга деле жакшы мындай эме кыла бербейт да. Өзүнө жакындата бербейт. Берки, буга чейинки аттар жоочу эле, анан ушундан коркобуз да. Ушундан коркуп турабыз кичине. Беркилерден коркпойбуз. Мындан коркуп бул өзүнүн аттан өзүнө чоң бул кичинеби кажып тиштеп эме кыла берет. Оюнда дагы ушу турмушта кандай болсо оюнда деле ошондой. Мустангты да кулунунда алган. Муну да кулунунда алганбыз. Эмесе кандай десем мындай адамды мындай адамга карап мамиле кылат да. Бошурак келген кишини минип алат бул өзү. Буга катуу мамиле жасаш керек. Келе бере эчтеке кылбайт. Тийбейт бул өпшөнү эметпейт. Жылкы эмнеде сорунда түшүп калган. Мындан 3 жыл мурун мына аэропортто чоң эме болуп Аламан байги болуп ошондо сорунга түшкөн жылкы да. Тай эле, тай кулунун эле, кулунун кезинде. Анан ошо сорунчу бизге берген да муну. Демек бул белек десек болот экен. Белек катары эле болуп калган. Анан ушу колдон чыгарбай багып жүргөн ушундай ат болуп калды. Кичинекей болсо да учкаяк аябай жакшы. Чуркаганына кызыгат муну. Анан улакка жыйынга киргенине кызыгышат го. Киргени да жакшы, чыкканы да жакшы муну. Муну мустанг деп аталып калган себеби бул биздин карындашыбыздын баласы, ушул кичинекей баласы. Ошол үчүн машинелерге кызыгып, мустанг деген машинеге кызыгып, ошондон анан мустанг болуп коюлуп алган да бул. Ошондон бери эле мустанг болуп жүрөт. Мустанг десең тааныйт, өзүнүн атын билет. Ат менен эми адам менен сүйлөшкөндө эле кээде сүйлөшөсүң айланып. Түшүнөт. Урушканда түшүнөт, жакшы мамиле кылсаң да түшүнөт. Командада аттар менен деле беттештирип көрсөк деп ойлоп атабыз да. Адинадин ортого чыккан аттар мененчи, эми аларды алып коет деп деле айта албайбыз. Оздошолор менен бир сынап көрсөк деген оюбуз бар. Быйыл эми көрөбүз го деп турабыз да. Дагы жаш негизичи. Анан эми быйылдан көрөбүз деп турабыз. Кандай алдыда кайсы оюндарга чыгарабыз деп турасыздар? Билбейм эми чоң командалар кызыктар болуп сураса берип көрөт элек. Бир көрүшсө чаап. Мүмкүн жакшы эме чыгып калабы да. Демек ушул берүүдөн ары реклама алып табасак болот экен. Реклама катары болуп калышы мүмкүн бул эми. Мустангка кызыктарлар болсо келгиле беребиз, чаап көргүлө. Кадимкидей 2 маал жем жейт. Тигилерге бер, буга бербей койчу болсоң жер жаганды бузуп жүрөт. Чыңырып. Таарынып калган жырлар болот. Мага бербейсиңби деп. Бул жылкыларда да мындай эме келет экен да, бири бирине таандашат. Эми жылкыны деле ошо баланын жаш менен карагандай эле карайт экенсиң да. Эртең менен карайсың туруп, акыбалын көрөсүң, ал акыбалын көрөсүң, настроениясын карайсың, кечинде карайсың, чөп жеп атканда кандай жеп атат аны карайсың, суу ичкенде кандай ичип атат, жем жегенин карайсың.
Ошо жаткандан кийин жатасын, сырым деле жок. Мен мисалы эми билгенмен билелерим көп да, билбегенимди сурайм элден. Сурап туруп эле ошо барабы мага. Сиз өзүңүз качантан бери саяпкерлик менен алектенип келесиз? Биз билишибизче сиздин атаңыз дагы саяпкер болгон экен да? Биздин атабыз дагы жылкы кармап, эми бала кезде көргөнүн кыласында. Эми ага кишинин аталары ошондой кылгандыр. Ошентип жылкы кармайт элек. Анан ошо кишиден көргөн бизге немелерибизди азыр колдонобуз. Атам жашыраак өтүп кетти, мен 57-синде өтүп кетти. Анан атам өтүп кеткенден кийин деле токтотуп койгон, ошо кармап, жылкы кармап жүрдүк. Азыр эми ошо билгендерим, ушу балдарыма үйрөткөнгө аракет кылып атам. Саяпкерлер аябай кыйын саяпкерлер бар. Алардын эмесине биз жетелеп болушубуз керек. Кыргыз элинин өткөн турмушунда тулпар аттардын мааниси чоң болгондугун тууга болбойт. Саяпкерлердин айтуусунда аттын тилин табуу оңой эмес. Ар бирине өзгөчө мамиле кылуу менен гана тулпарды өзүнө көндүрүп алса болот. Ал эми азыр бүгүнкү программанын башка каармандарына токтоло кетсек. Алар Деңиз, Тайбас жана Мустанг. Ар биринин ысымдарынын артында терең маани катылган. Анда эмесе азыр дал ушул тулпарлардын ысымынын мааниси тууралуу кыскача айтып берсек. Деңиз ысымынын мааниси жөнөкөй эмес, өзгөчө, касиеттүү дегенди билдирет. Мындай ысымды алып жүрүүчүлөр шайыр, активдүү келет жана адамдар менен бат тил табышат. Бирок ошол эле учурда жини чукул болот. Назарыңыздагы аргымак дал ушундай сапаттарды өзүнө камтыйт. Породасы кыргыз жылкысына таандык эмес. Айгыры англис породасынан болсо бээси кара байыр. Өзү абдан жоош болгондугу менен оюн учурунда өз кызматын так аткарат. Тайбас оор салмактуу аттар породасына кирет. Ал калың моюну, булчуңдуу денеси жана чоң туяктары менен башка тулпарлардан айырмаланып турат. Бул ат менен оюнга чыгуу абдан оор. Анын негизги милдети оор жүктөрдү ташуу болуп саналат. Тайбас ысымы өжөр, аракетчил деген маанини камтыйт. Бул ысымдын ээлери бала чагынан жүрөктүү, көп нерсени тобокелчиликке салып өзүн сынап көргүсү келет. Көздөгөнүн тастыктамайын жаны жай албайт. Муну менен катар эле боорукерлик сапаты да бар. Таза кыргыз жылкысына таандык. Мустангтын мүнөзү абдан оор. Боюнун кичинекейлиги оюнда өзүн көрсөткөнгө эч тоскоолдук жарата бербейт. Тескерисинче оюнчуга ыңгайлуу абалды түзүүгө аракеттенет. Мустанг Түштүк Америкадан чыккан ысым. Бул атты америкалыктар күчтүү, күлүк, өжөр аргымактарга ыйгарышкан. Мындай ысымды алып жүрүүчүлөр табиятынан уникалдуу болушат. Мүнөзү оор, бир жини келсе баарын кыйратып салууга даяр. Ошол эле учурда ойнок, эркелегенди жактырышат. Жогорудагы үч аттардын арасынан мага өзгөчө Деңиз аты жакты. Менин оюмча сиздерге дагы бул ат абдан жакса керек. Бул аттын ээлерине жана ошондой эле чавандестерине алдыда ийгиликтерди кааламакчыбыз. Сиздер менен мен Назгүл Уланбекова болдум. Эгерде сиздерде дагы ушундай таза кандуу аттарда болсо, биздин даректерге кайрылыңыздар. Биздин дарек төмөндө жазылып турат. Эгерде суроолоруңуздар болсо, кайрылсаңыздар болот. Анда эмесе саламатта калыңыздар.